Кеминде «Алтын түйүн» инженердик техникалык академиясынын Чүйдөгү филиалы ачылган. Бул жерде балдар робототехника, программалоо жана 3D дизайнды үйрөнүшөт. Целый областтын филиалы? Областтын филиалы. Биз успели мына эмеге зданиясын предоставили, ремонт сделали, былтыр отоплениесин сделали. Благое дело. Салып, мына Манай мырза директор биякта. Азыр мына могуларды жаңы жасап, анан балдарга мына жаңы иштетип, азыр мына көрсөтүп атабыз да. 3D моделирование боюнча программаны жаңы киргизип. Бул азыр информатика жана 3D моделирование кабинетибиз болот да бияк. То есть мына азыр ушуну, азыр могу алты компьютерди жаңы эле ишке киргиздик. Азыр эми ар жагы жасалып атат. Аякта дагы бир алты компьютер болот, баш аяк 12 компьютер болуп атат да. Бул эме.